Ассаламу алейкум достор, қандайсыздар? Бүгін мен сіздерге Мады тарапта жайғашқан Торғой Булактан сатыла тұрған жер жөнінде информация бермекшімін. Видеоны аяғына шейін көріңіздер. Шар жақтан келген болсаңыздар, Мадының центріне жетпеген жерде Партнер Нефт деген заправка бар, білесіздер. Ошол заправкадан өтіп, дальше кетсеңіздер, ал жағы, дальше жүрсеңіздер, ал жағы Мады достор. Мады Башбулаға. Ал жаққа кетпейсіздер. Бұл жақты қарасаңыздар эле Торғой Булак айылы. Заправкадан өтіп оңға бұрылатты. Ушул жерден сіздер 300 метр жүресіздер. Анан мечит бар оң жақта. Мечиттен өтіп эле оңға бұрылып, дөңсөгө чыгып, жүрүп барсаңыздар, ал жағы уже Торғой Булак болуп эсептелинет, билесиздер. Торғой Булакта сатылуучу жерибиз турат. Эми 1 километр, 1,5 километр киресиздер, эми плюс-минус. Так, достор, сатыла тұрған жерге бару дағы бір жолы бар. Манас айылы арқылы. Шар жақтан келгенде, Мадының центріне жетпей, Манас айылын көрө аласыздар. Манаска киресиздер. Айтайын деген бұл Манастың өзінің мектеби, садиги, маршруттук каттамдары бар. Манас айылы бүткөндөн кийин эле уже жогору тарабы ачы болуп калат. Ачыдан эле сатылуучу жерибиз турат. Кейін балдарыңыздар мектеп, садик, маршруткаларға Манасқа түшүп эле барып турса болот да. Мына достор, келүү жолун түшүндүргөнчө жер участокко келип калдым. Мына ол жер көчө. Мына бул жакка до конца кеткен көчө. Ушул көчөнүн эле мына ол тарабында жерибиз сатыкка чыгып атат. Мына казыктар кагылган, стояк казыктарды көрүп атасыздар. Көчө тарабы 20 метр болот, ичкериге 25 метр болот. 5 соток болгондочу. Мындай жакшынакай фундаменти дагы бар экен. Аз чыгып айланып көргөзөм. Жери тегиз, эч кандай бир уклон жери жок. Төрт тарабына казыкты каккан. Закон түрүндө өткөрүп берем деп уже жерди даярдап коюптур. Анан баасы эми экранда жазылып турат, бирок түшүрүп берет. Айткан баасында эч ким сатпайт. Содалашасыздар. Содалашасыздар достор. Мына бул жагы болсо ошо Манас айылы болсо керек. Мектеп, садик, маршруттук каттамдары бүт бардыгы бар. Өнүккөн айылдардын бири, илгерки айылдардын бири мындай айтканда. Ушул жер туугандар. Жүрүңүздөр, эми фундаментке чыгайлы. Достор, жерге келип калдым. Мына үйлөр, караңыздар. Уже үйлөр көбөйүп, өзүнчө бир жаңы конуш болуп атат экен. Анан бул жакка мен көрсөткөн директтер боюнча жүрүп келесиздер. Кааласаңыздар, мына жакта дагы бир айыл бар, Манас болсо керек бул. Манас айылынын өзүнүн мектеби, маршруттук каттамдары, такси кызматтары, мектеп садиктери бар. Өнүккөн айылдардын бири. Ошо Манас айыл тараптан деле жүрүп келе бересиздер. Бул жер көчө. Көчө, мына жакта болсо 2 этаж үй, ошол үйдүн эле тушунда мына ол жерди көрө аласыздар. 5 соток, 20га 25, 4 бурчтук квадратный жер. Кызыл китеби бар, казыктары кагылган, закон түрүндө өткөрүп берет. Фундаменти деле даяр. Планировкалар менен тааныштырып коеюн. Бул жер мындай жүргөндө коридор болот. Караңыздар. Мына жер болсо 1-чи комната, мына жак 2-чи комната, мына жак 3-чү комната, и мына 4-чү комната туугандар. Лайктан басыңыздар, дос, тааныш, тууган, урук, группа бүт бар тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Жер издегендер көп. Көрүңүздөрбү? Достор, мына караңыздар. Фундаментти көргөзүп бердим. Анан мына жакта казыктары да кагылган. Көрүңүздөрбү? Сонун болуп турат. Үйлөр дагы көп. Фундамент куюп коюптур бирөө. Мына жакта үйлөрдү салып жашап атат экен. Жогору тарапта үйлөр турат. Мына жаныңыздарда 2 этаж. Вообще көп да, кыскасы, мындай ойлонбой эле келип отурукташып жашай берсеңиздер болот. Акчаңыздар болгон болсо, алып койсоңуздар деле болот, себептен жер кымбаттап атпайбы? Сизде эле сата турган ою бар. Содалашып ишти кыласыздар. Лайктан басыңыздар, тууган, урук, дос, жар, группа бүт бар тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Жер издегендер көп. Жакшы.